Кутман күн урматтуу мен каналымда көрүүчүлөрүм, сиздерди каналдан көргөнгө абдан кубанычтамын. Акыркы 24 саатта болуп кеткен геосаясий жаңылыктарга карасак, негизи ошо Беньямин Нетаньяху менен Трамп жолукту. Беньямин Нетаньяху кошомат кылып заявление алып келиптир. Трампты биз деген ушу Нобель тынчтык премиясына ошо чакыртабыз, аны ошол премияны бергенге деп ушундай арыз Нобель комитетине алып келиптир. Аны жарыялаптыр. Андан сырткары ошол Трамп менен Нетаньяху сүйлөшкөндө ошо Нетаньяху кошумчадагы Америка Штаттарынан куралдарды жибергиле, токтотпогула деп сураныптыр. Анткени бир кездерде ошол эле Пик-Хексет Израилге куралдарды жиберүүнү токтотуптур да. Анан ошонун аркасы менен ошол эле жолугушууда Трамп мындай өзүнүн билдирүүсүн жасады. Орусияга 50 күн берет имиш. 50 күндүн ичинде Орусия ошо согушту токтотуш керек, Украина менен тынчтык келишимге келиш керек, эмесе дейт, такыр жашооңорду татаал кылабыз, жашооңорду кыйындатабыз жана ошо Украинага жасым ракеталарды бергенге ошо даяр болобуз дейт. Жасым деген ракеталары мындай алыска учуучу ракета жана ошо Түркияда да ошого окшош жакшы бир ракета жасашкан да, эми Кыргызстанга келет окшойт. Бул ракеталар алыска учалат. Жасым ракетасы 1000 километрге чейин учат жана ошо оор жардыргыч заттарды алып алат. Ошону менен Америка Штаттары дагы Москвага керек болсо урганга уруксат беребиз деп айтып жатат да Трамп. Трамп болсо катуу кетти да. Мисалы үчүн бир нече күн мурда ал такыр ошо Москваны дагы бомбалаганга даярбыз, ошо тынчтыкты алып келиш үчүн деп койду. Бирок серепчилер айтып атат, Трамп 50 күн берип атат Орусияга. Демек 50 күндүн ичинде жеңгиле жанакы көбүрөөк областтарды, жерлерди басып алгыла, 50 күндөн кийин анан мүмкүнчүлүк жабылып калат дегендей болуп атат да. Демек ошол нерсе эгерде чын болсо, баягы Орусияны колдогондой болуп жатса, Орусияга эми баягы жакшы андай мамиле кылмыш болуп туруп, ошого макул болуш керек деп жаман оюнда да. Бирок Орусиянын серепчилери айтып атат, биз деген токтобойбуз дейт. Биз деген токтобойбуз. Анткени көп аналитиктер дүйнө жүзүнөн айтып атышат, эгерде Орусияда согуш токтоп калса, төлөмдөр токтойт, экономика урайт дейт. Экономика азыр аскер рельсинде туруп атып, акчалар, майналар көбөйүп, аякта азыр кандайдыр бир мындай жандануу пайда болууда. Ошол нерсе токтоп калса эле инфляция катуу согуп ийет, Орусиянын экономикасы урайт. Бир четинен, экинчи четинен Путинди элиталар алмаштырып салышы ыктымал да, ордунан жылдырып салышы ыктымал. Ошон үчүн анын достору, анын тегерегиндеги элита ошо согушту токтотууга такыр кызыктар эмес. Булар билбейт да, согуш токтотсок эмне болор экен деп. Согушту токтотуп ийгиликтүү андан ары бийликте калыш үчүн жеңиш керек да. Жеңиш деп азыркы басып алган территорияларды жана ошо койгон талаптарга жетишүү болот. Койгон талаптары 4 областты, кошумчадагы 2 областты бизге Украина толугу менен берсин дейт да. Ошондо тынабыз дейт да. Ошондо Украина 40% өзүнүн территориясын берип салышы керек болуп калат Орусияга. Ошондо берсе, анда Орусия жеңдик деп туруп согушту убактылуу түрдө токтотот. Бирок узакка эмес, анткени чыгыш Европанын кээ бир өлкөлөрү, мисалы үчүн Эстонияга кол салат деп НАТОнун ошо башчысы Рютте айтып атат да, ошол нерсе болгону жатат деп. Анын дагы кызыктуу нерсеси, же болбосо жаман кабарбы, ошо Израилде 59 киши өлүптүр. Анын ичинен бир 20дан ашык кичинекей балдар өлүптүр. Алар деген ошо суу терип жатып, гуманитардык конвойдун артынан израилдик күчтөр көп куралдардан, ар кайсы куралдардан аларды согуйуптур да. Ошон аябай начар нерсе болду. Цагал расмий түрдө аны мойнуна алды жана биз ушуга чоң мындай тергөө жүргүзөбүз. Ошо аны кичинекей өспүрүмдөрдү түзмө-түз өлтүргөн, түзмө-түз аткылаган аскерлерди жоопкерчиликке тартабыз деп койду да. Джабалия тарабында, Газада дагы 3 ошо израилдик аскерлерди өлтүрүштү. Хамастын боевиктери, Хамас эми-кечекте токтото элек. Хамас менен согуш болуп атат. Хамас менен Трамп жана ошо Катар аркылуу сүйлөшүүлөрдө ийгилик жетишилген жок. Мындай сүйлөшүүлөр бузулуп калды десек болот. Сүйлөшүүлөр жыйынтыкка чыкпай жатат. Хамастын колунда дагы эле 27-25 киши туткундагы израилдик туткундар болуп атат. Израилдин колунда бир нече миң адам ошо Хамастын мүчөлөрү деп эсептелген, жана алар дүйбүлөрдүн мүчөлөрү деп ошо жатат. Жана бул жерден кызыктуусу, ошо Израиль буларга гуманитардык коридор жасайбыз десе, Израилдин өзүнүн баягы мурунку премьер-министри аябай ушуга Эхуд Ольмерт
айтып атат да, силер деген келтирген планыңар боюнча силер концентрациялык лагерь жасаган атасыңар, урматтуу израилдиктер. Өзү да израилдик, бирок мурунку премьер-министр ушинтип атат да, Беньямин Нетаньяхунун администрациясы азыр ушу бул жерден кадимкидей Германия, Гитлердик Германия кезиндеги концлагерь курган атат, ошон үчүн силер эмне айныдыңар деп. Бул деген эмнени көрсөтүп атат? Израилдин коомунун ичинде баягы экиге бөлүнүп атышат булар. Бирөөсү баягы Нетаньяхуга оппозиция жана түшүнүп атышат азыркы кылып аткан иштер узак убакытка чейин дагы из калтырарын жана Израилдин жоголуп кетишине мындай шарт түзөрүн түшүнүп атышат. Экинчи күчтөр болсо баягы ошол Израилдик улутчулдук мамлекетти түзөбүз деп, бул жерден динге эч качандай тиешеси жок да, ошону дагы ошо мындай аскердик кылмыштарды жасоону күчөтүп жатышат да, ошондой нерсе болуп жатат. Ал нерсе өкүнүчтүү, анткени өспүрүмдөр өлгөнү, ага түзмө түз курал менен атканы бул өтө, бул деген аскердик кылмыш да, ошо Гаагадан муну соттош керек да. Эл аралык соттун өкүмчүлүгү бар, баягы Беньямин Нетаньяхуну кармап алгыла деген, бирок аны эмнегедир бирде өлкө ошол эл аралык сотко баш ийген, аны кармабай жатышат да, кызыктуу. Жана Трамп аны жокко чыгардырып атат ошол өкүмдү. Ушундай нерсе болуп жатат. Ал эми дагы кандай нерселер болуп жатат? Эң кызыктуусу дагы мен үчүн да ошо ойлогонум, Израилдин серепчилери аябай чоң кооптонууда. Булар деген Түркияны Израилге эң чоң коркунуч түзүп жатат деп айтууда да. Түркияда өзлөрү баягы Эрдоган эми аллас да, ал грузин деп эсептелинет. Ал өзү баягы мындай салттык мусулмандарды колдосо дагы баары бир динди мамлекеттик иштерден жара бөлөт да. Ошондуктан Израилде айтышат, Эрдоган биздин прагматик, ал биз менен иштешет, биз менен эч качан да карым катнашты бузбайт. Расмий Стамбул Анкарага караганда ошо мисалы үчүн Мустафа Кемаль дагы Осмон империясынын жөөтү болчу дейт да, еврей болчу. Анан ошон үчүн негизи Осмон империясы Израилге таандыгы бар да, Израиль менен кандайдыр байланыштары бар. Ошол жаңы Түркия түзүлгөндө ошо Израиль менен карым катнашы начар болгон эмес да, бирок салттык мусулмандардын күчү күчөп атат ошо Түркияда, жана алардын элитасы бийликтин ар кайсы бутактарына келди. Жана булар Эрдоганга басым жасап атышат. Эрдоган албетте митингтерден баягы ачык Израилди айыптап атат өзүнүн кылмыштары үчүн. Жана ошо жаңы келген мусулман элитасы, салттык мусулман элитасы иш чараларды жана пландарды иштеп чыгып атат. Анан израилдик чалгындар кооптоно баштады. Катуу кооптоно баштады да. Бул Түркия бизге кол сала турган болду. Израиль менен Түркиянын ортосунда Эрдогандан кийинби же Эрдогандын кезиндеби согуш ачылып кетиши ыктымал. Бирок Турциядан коркуп атышат. Анткени Түркия дейт, бизди жеңет дейт. Түркия бизге аябай чоң жапа чектирет. Арабтарга караганда дейт, арабтар согуша албайт дейт. Нак ким согуша алат? Бул Түркия дейт. Буларда дрондор бар, буларда заманбап 6-муундагы ушундай учак даярдалып жатат. Ошол эле мисалы үчүн Кызыл Алма деген. Түркияда ошо бүт жасымга окшогон ракеталар жасалып атат. Баллистика жөнүндө айтылбайт, бирок мындай канаттуу ракеталардын саны Түркияда кескин көп. Түркияда согуштук роботтор бар. Андан сырткары Түркиянын атайын күчтөрү аябай машыккан. Анткени Сирияда тынбай, Курдистанга каршы тынбай согушуп жатышат, машыгып жатышат. Жана жер операциялардан аябай Израилди жеңгенге күчү жетет деп айтып жатышат да ошо серепчилер. Андан сырткары дагы израилдик серепчилер өзүнүн армиясын катуу критикалап атышат. Силер деген учактарга ишенип атасыңар, жалаң учактарга таянып атасыңар. Силер деген ошо бомбаларга эле таянып атасыңар. Азыр болсо биздин жер жүзүндөгү иштеп жаткан армия аябай алсыз дейт. Газада мисалы үчүн жөө жүрөт дейт. Дронду колдонбойсуңар, FPV дрондорду өздөштүргөн жоксуңар. Майда орточо дрондорду, жер дрондорду акчаны ага бөлгөн жоксуңар. Ошон үчүн келечектеги салгылаштарда Израиль жаман жеңилет деп алдын ала ушинтип айтып атышат да серепчилер. Аны армия укпай жатат деп айтылууда. Армия болсо керсейип, биз жеңип атабыз, мына биз Иранды жеңдик, самолеттор бул номер 1 учактар эң сонун деп ушундай F-35тер бул деген мындай кандайдыр бир баарынан укмуш курал деп ушуна ишенип алышыптыр деп айтып атышат. Анан албетте бул да баса эмне үчүн Түркияга НАТО мүчөсүнө, НАТОдогу экинчи эң күчтүү армияга F-35 учактарын сатпаган ушунда да дейт да. Анткени израилдиктер ал F-35ти
израилдик лобби Америка Кошмо Штаттарын Түркияга саттырбай атат. Түркия бир нече жолу сурады, Түркияга саттырбай койду. Түркия 2 эсе баансын төлөп беребиз, саткыла десе дагы саттырбай койду да. Ошо евро лобби, еврей лоббирлери АКШнын ичинде ошо компанияларда Түркияга F-35 учагын бербегиле деп. Ошон үчүн азыр Байрактар мырза баягы кызыл алманы жасап атат жана аны күндө сынап, күндө аны жеткирип атат, өзүнүн мындай жакшы абалына да, аз акчасы менен. Анткени бул деген эгерде ийгиликтүү жөнгө салынса, кызыл алма 6-муундагы мындай көрүнгөс кыргыч учактардын катарына кирет дагы, Түркиянын Израилдин үстүнөн үстөмдүгүн орнотот да, аскердик техника боюнча. Ушундай нерселер болуп атат. Силер кандай атасыңар? Чын эле Израиль менен Түркиянын ортосунда согуш болгон атабы, же бул согушту атайын жасап атышабы? Эмнеге НАТО мүчөлөрү өзүнүн НАТОнун эң чоң өнөктөшү Израилге кайра ошо Түркияны жана Израилди бири-бирине караштырат? Же болбосо чын эле Түркияда ошо салттык мусулмандар басымы күчөп атабы? Анткени Түркиядагы бир нерсени байкап коюш керек. Ошо Хамастын капиталы, Хезбалланын капиталы, Катардын капиталынын бөлүгү, ушу Газадагы баягы согушчандарды камсыздап жаткан фирмалар жана адамдар алардын акчасынын 30% чейин Израилдин айтуусу боюнча Түркияда жайгашкан да. 70-60% Катарда жайгашкан. Ушул 2 мамлекет жана 10% Дубайда жайгашкан да. Ушул 3 мамлекет дейт Хамасты, Хезбалланы, Хуситтерди каржылайт дейт жана Иран тарабынан акчаны алат дейт. Ушундай деп айтып атышат. Крипто акча менен иштешет дейт. Ошондой курулуш фирмалар бар дейт. Курулуш фирмалардын кескин бөлүгү түркиялык дейт. Ошо Түркияда жайгашкан дейт. Ошондой жана батыштан келген инвестициялар өндүрүштө иштеген жумушчулар көбүнчө ошол кайра эле Газа менен Хамасты, Хезбалланы колдойт деп айтып жатышат. Албетте бул деген таза жала болушу мүмкүн. Анткени бул чалгындоолордун, чалгын кызматтардын маалыматы, ошон үчүн бул атайын мындай маалыматтык атайын операция болушу мүмкүн да. Ошон үчүн муну ишеничке алыш кыйын. Мен деген далилдерди израилдик же кайсы бир 1-2 андай жазылмалар жазгандан тышкары тапкан жокмун ал нерсеге, ушундай бир мындай бекемдеме маалымат. Ошон үчүн бул деген чынбы калппы, бирок бир нерсеси чын, Израиль Түркиядан коркуп жатат да. Ошо согуш болобу болбойбу, комментарийге жазгыла, же болбосо бул жөн эле баягы кандайдыр бир өзүнүн армияларын күчтөндүрүш үчүн, мындай жакшы формада кармаш үчүн айтылган маалыматпы? Силердин ошо пикирлериңерди күтөм эмки видеолордон көрүшкөнчө. Жарып жолундай ишкердик де сенин куралың ал. Бизнес банкер барына баштардан муну карап ал. Жол картасын жар жолундай ишкердик де сенин куралың ал. О, от души.